Бүгүн куткаруучулардын майрамына жана ошондой эле өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 30 жылдыгына карата салтанаттуу азем болуп, өзгөчө кырдаалдан министрлигине мына ушундай 85 техника тапшырылды. Бул эми техникалар түндүккө жана түштүк региондорго карата бөлүштүрүлүп берилет. Бул Азия өнүктүрүшү банкынан келген, бул теңи грант, теңи карызга, кредитке. Бирок кредиттин биздин оорчулугу бул аябай төмөн. Бул 1.5% бир жылына болуп эсептелет. 25 жыл төлөнбөйт бул процент. 25 жылдан кийин 1.5% жылдыгына деп туруп биз акчаны кайтарып беребиз. Алынган техникаларды атай кетсек, өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу жана жоюу боюнча иш чараларды жүргүзүү үчүн иштелип чыккан ар кандай модификациядагы 28 экскаватор, 8 жүктөгүч, 7 бульдозер, 2 автогрейдер, 8 кран манипулятор, 4 автокран, 10 самосвал, 2 көчмө автоайдоочу жай, 4 күйүүчү май ташуучу уна, 40 тонна жүк көтөрүмдүүлүккө жарамдуу 8 жүк ташуучу трал менен трактор, 2 жүргүнчү ташуучу киши автобус жана 2 жүргүнчү ташуучу жеңил уна кирет. Ал эми бул техникалар өзгөчө кырдаалдар министрлигинин техникалык потенциалды жогорулатуу демилгеси жана Азия өнүктүрүү банкынын колдоосу менен алынып келинди. This project that bought this equipment is still going on. Ооба, бул техника учурдагы долбоордун алкагында сатылып алынды. Башкача айтканда, бул бүтүндөй долбоор эмес, бул долбоордун бир гана бөлүгү. Ошондой эле чыгуу тобокелдиктерин жоюу үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен дагы бир долбоорду пландаштырып жатабыз. Болжол менен ал 2 жумнун ичинде бекитилет. Бул долбоордун пландаштырылган суммасы 35 миллион долларды түзөт. Ошондой эле салтанаттуу аземди техникалар менен катар жана аябастан элдин саламаттыгы жана мекендин тынчтыгы үчүн таалыкпай кызмат кылган бир катар кызматкерлерге сыйлыктар тапшырылды. Кызматкерлери Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин ардак грамотасы менен сыйлансын. Ушул өзгөчө кырдаалдар министрлигине 28 жыл кызматыма жана ушул жарандык коргоонун жаатында салым кошконума берилди. Биз окутуу борбор болобуз. Биз жарандык коргоонун мыйзамынын негизинде өзгөчө кырдаалдар министрлигине ушул калкты окутуу жана даярдоо тапшырылган. Белгилей кетсек, өзгөчө кырдаалдар министрлиги алгачкы жолу мындай ири сандагы оор инженердик техникалар менен камсыздалды. Бул техникалар өзгөчө кырдаалдар министрлигинин материалдык техникалык базасын жогорку деңгээлге көтөрүү менен министрликтин жасаган ишинин сапатын жакшыртууга салым кошот. Айдана Асан кызы, Эсенбек Үсөнов, СТВ.